Алтынчы раундда сиздерге каршы Өзгөн районунун тургуну Аскарбек Токоев. Суроосунун байгеси 1600 сом. Мен Аскар Токоевдун суроосун окуйм. СССРдин тарыхы боюнча маалыматыңыздар бар да? Бар. Мониторго көңүл бурабыз. Экранда сиздер көрүп турган СССРдин биринчи герби 1923-жылы 6-июлда Борбордук аткаруу комитети тарабынан кабыл алынган. Мына ушул кабыл алынган герб бир катачылык менен тартылган. Кызыгы, ал катачылыкты гербтин автору өзү дагы, Борбордук аткаруу комитетинин мүчөлөрү дагы байкаган эмес. Бул катачылыкты 14 жылдан кийин, тагыраагы 1937-жылы жаңыланган вариантында ал катачылык оңдолгон. Түшүнүктүү болду суроо, э? Суроо: гербте кандай катачылык менен тартылган? Убакыт кетти. Башка материктер кошулуп кеткен эмеспи, агай? Агай, Африка менен Түндүк Америка кошулуп турат. Жок, мынакей, могу Африка туурабы? Африка бул жерде. Ар жакта Түндүк Америка. Евразия турат. Жок, түндүк, түштүк Африка, бул тоголок деңгээлде берилип атат да глобусчу. Бул жерде мен ойлоп атам, күндү түбүнөн чыгарып койгон деп. А күн түбүнөн жанып турат, күн үстүнөн жарык бериш керек. Бул жерде күн түбүнөн жарык берип атат, башкача айтканда, от сыяктуу күйгүзүп аткандай болуп калган да. Ошону үстүнө бериш керек же болбосо глобустардын ордунда баягы глобус менимче туура эле го дейм. Африка турат, Евразия. Катасын тапкан. Бул жерде турат, күндү. Планета күйүп атат деген мааниде болуп калган да бул жердечи. Урматтуу алып баруучу, мен өтүнөм, мурда жооп беребиз. Планетаны СССР күйүп атат деген. 50 секундда өттү эле, 10 секундаңыздар бар. Бул Ким жооп? суроого толуктап Элзар мырза жооп берсин. Элзар. Биздин команданын ою боюнча, бул жерде СССРдин герби турат жана астында күн турат. Бул жерде бул эмнеге өзгөргөн деген бир дагы суроо болуп кетиши мүмкүн, анткени күн бул жерде астынан чыгып атат. Ал жерге дагы бир нерсени кошо кетсек, бул күн оттун символу, ошо жер күйүп атат деген мааниде. Анан ошон үчүн СССРдин дагы туруп калыптыр. Ошо СССР күйүп атат деген мааниде билдириш үчүн үстүнө кылган да кийинчи, 39 жылдан кийин. Ошон үчүн бул жерде күн не то коюлган. Туура эмес коюлган, э? Бул жерде катачылык күндүн жайгашуусунда. Ооба. Туура түшүндүмбү? Туура түшүндүңүз. Мен жоопту кабыл алдым. Мен билем, ордодо тарыхчылар көп эле болсо керек. Мен дагы бир сыйра ордого кайрылсам, кимде кандай вариант бар? Биздин оюбуз боюнча, бул жерде араб тамгасы менен жазылып турган жазууну көрдүк. Балким, бул араб тамгасында бул тескери жазып коюшу мүмкүн. Рахмат чоң. Мен туура жоопту окуйм. Мониторго көңүл бурсаңыздар, бул 1937-жылы жаңыланган герб. Айырмачылыкты байкадыңарбы? Жазуусунда. Жазуусу жок. Маселе жазууда эмес. Мен туура жоопту окуйм. Катачылык гербтеги ороктун сабындагы жыгачта болгон. Ороктун сабы адам кармаганда ыңгайлуу болушу үчүн жана оору учурунда колдон чыгып кетпеси үчүн сабынын ылдый жагы жоон кылып жасалат негизи. Ал эми биринчи гербте болсо ал тетири болуп калган. Мына бул айырмачылыкты көрдүңүздөрбү? Адаштыңыздар. Эсеп 5-1 телекөрүүчүлөрдүн пайдасына.